Салам достор, сиздер менен кайрадан Ден Соолук YouTube каналы. Бүгүнкү видео мээ боюнча болот. Мээ адам организминдеги эң негизги жана эң маанилүү органдардын бири. Эмне жөнүндө ойлонбой эле, эмне кылбай эле бардыгы мээбиз аркылуу өтөт. Биз өпкөбүз, боорубуз, бөйрөгүбүз ооруса кандай ыкмалар жардам берет, кандай тамак-аштар жардам берет, кандай дары-дармектер жардам берет билебиз. Ал эми мээбизгечи чындыгында ойлонуп көрсөк, мээбизге анча деле маани бере бербейбиз. Бүгүн бул видеодо мээнин иштешин жакшырткан жана анын начарланткан азыктар менен таанышасыз. Видеонун биринчи бөлүгү мээге терс таасирин тийгизген жана видеонун экинчи жарымы мээге пайдалуу азыктар менен таанышасыздар. Ата-эне болсоңуздар дагы бул видео өтө пайдалуу болот. Мээге пайдалуу азыктарды өзүңүздүн балаңыздын рационуна кошо баштаңыз. Видео абдан кызыктуу жана пайдалуу болот, түрдүрүп жибербей аягына чейин көрүңүздөр. Аягында маанилүү маалымат болот. Түрдүрсөңөр түшүнбөй каласыңар. Жана ар дайым биздин видеолорду өткөрүп жибербеш үчүн каналыбызга катталып коңгуроону басып коюңуз. Анда эмесе биз баштадык. Мээге терс таасирин тийгизген, мээнин иштешин начарланткан азыктар. Алкоголь. Каалайбызбы, каалабайбызбы, спирт ичимдиктери, арак болобу же пиво болобу, алкогольдук ичимдиктер мээнин биринчи душманы. Эң чоң терс таасирди ушулар берет. Жеке гана бооруга эмес, нерв системасына аны менен кошо мээге дагы терс таасирин тийгизет. Эгер мээ боюнча изилдөөлөрдү окуп көрсөңүз, чындыгында алкоголь мээнин клеткаларын талкалайт. Албетте, канча көлөмдө ичип жатасыңар жана жашыңарга дагы жараша болот, бирок жаш кезде мээ алкогольдук ичимдиктерге абдан сезимтал келет. Кээ бир адамдар айтышы мүмкүн, кичине арак компресс кылып ичип койсо болот деп. Жок туугандар, спирт ичимдиктери кандай көлөмдө болбосун мээге зыян. Жеке эле мээге эмес, бүткүл ден соолукка жана спирт ичимдиктери ислам дининде тыюу салынган. Мээге терс таасирин тийгизген кийинки азык бул таттуулар. Таттуулар десе эле конфеттерди элестетпеңиз, бул жакта көп шекер кошулган азыктардан бардыгы кирет. Ошол эле маалда таттуу газдалган суусундуктар. Кээ бирөөлөр айтат, таттуу мээге керек, мээге энергия берет деп. Чындыгында андай эмес. Шекер көп кошулган азыктар жеке эле кан тамырларга эмес, мээге дагы зыяны бар. Таттуу азыктар бүткүл денеде перманенттик микросезгенүүлөрдү чакырат. Бул мээге дагы тийиштүү. Кайсы азык кан тамырларга зыян болсо, ал азыктар мээге дагы зыян. Анткени мээде дагы кан тамырлар бар. Кан тамырлар бузулса, кан айлануу начарлайт. Ал кезде мээге дагы жакшы кан жетпей калат. Ушул себептен адамдын ойлонуусу, ой жүгүртүүсү, акылы начарлайт. Ошондуктан кан тамырларга кайсы азык зыян болсо, мээге дагы алар зыян болот. Эсиңерге сактап алгыла. Биз күнүмдүк турмушта чайга шекер кошконубуз жана вареньяларды жеп атканыбыз эле таттуулардан ошолор эле жетиштүү болот. Андан ашырып, газдалган суусундук, конфеттерди жегендин деле кереги жок. Канчалык тамактануубузда таттуу, шекер кошулган нерселер көп болсо, ошончолук зыян. Кийинки мээге терс таасирин тийгизүүчү нерсе бул транс майлар. Бул жакта фастфудтар дагы кирет, анткени ал жакта дагы көп өлчөмдөгү транс майлар бар. Ошондой эле көпкө куурулган азыктар, бул жакта дагы транс майлар көп. Жарым фабрикаттар, кайра иштетилген эттер, ошондой эле маргарин жана маргарин көп кошулган азыктар. Бул жакта дагы транс майлар өтө эле көп. Транс майлар холестериндик профилди начарлатат. Кан тамырларды ар кандай ооруларга чалдыктырат жана транс майлардын мээге түздөн түз зыяны бар. Изилдөөчүлөр транс майлар менен мээнин байланышын изилдеп, транс майлар Альцгеймер оорусуна алып келерин аныкташкан. Альцгеймер деген эмне деп сурой берсеңиз, Альцгеймер оорусу адамдын мээсинин табигый иштешин начарлатат. Бул жерде акыл эси начарлоо болушу мүмкүн, эске тутуму кескин начарлоо, жүрүм туруму мурункудан башкача болуу, мурун сиз билип жүргөн эле нерселерди унутуп калуу жана башкалар. Мээге эң эле негизги терс таасирин берген азыктарды атап өттүк. Эми мээге пайдалуу ал азыктарды колдонгондо мээңиз сизге рахматын айткан азыктарды карайбыз. Бул азык мээге пайдалуу экенин бардыгыңыздар уккан болушуңар керек. Бул жаңгак. Ата карагы биздин арстан баптын жаңгактары. Дүйнө эли греческий орех деп билишет, бирок бул кадимки эле бизде өскөн арстан баптын жаңгактары. Байыркы гректер бизден алып барып, тигип, өстүрүп дүйнөгө таанымал болушкан. Дал ушул жаңгак мээге пайдалуу азыктардан сабын ачат. Башка жаңгактардын түрлөрү деле пайдалуу, бирок дал ушул мээге эң пайдалуу жаңгактын түрү ушул.
Өзүндө омега 3-тү да камтыйт. Омега 3 канчалык пайдалуу экенин мурунку чыгарылыштарда айтып бергенбиз. Андан сырткары бул жаңгакта А, Б жана Е витаминдери көп жана лецитин бар. Бул зат эске тутумду жакшыртат жана жалпы акылга оң таасирин берет. Изилдөөчүлөр адамга күнүнө канча өлчөмдө бул жаңгакты жеп туруш керек аны дагы аныктап чыгышыптыр. Күнүнө 5 дана жеп турса жетет экен туугандар. Андан ашыктын кереги жок. Айрыкча биздин эл ушундай, бар болсо 1 килограммды деле жеп салабыз, жок болсо жылдап жебей жүрө беребиз. Ошон үчүн күнүнө 4-5 данадан жеп турууну адатка айлантып алсак өтө сонун болот. Кийинки азык балыктын майлуу сорттору же түрлөрү. Анткени дал ушул майлууларында омега 3 көп болот. Ал эми омега 3 мээге эң эле керек заттардын бири. Негизи мээнин түзүлүшүн карап көрсөк, көбүнчө бөлүгү суудан турат. Ал эми кургак жерин карап көрсөк, билесизби эмнеден турарын? Көбүнчө бөлүгү дал ушул омега 3төн турат экен достор. Омега 3 ойлонуубузга, акылыбызга түздөн түз таасир берет. Эске тутумдун жакшыруусуна жана башка мээдеги процесстерге оң таасирин берет. Жогоруда Альцгеймер оорусун атап өттүк эле, ошол Альцгеймер оорусун дагы профилактика кылып, алдын алып турат. Кийинки мээге пайдалуу бул шоколад. Бул жакта чыныгы шоколадты айтып жатабыз достор. Чыныгы ачуу шоколад. Негизи шоколад ачуу болот. Дүкөндөгү шекер кошулган таттуу шоколад, ал жакта шоколаддын көлөмү абдан аз жана ал жака көп өлчөмдө шекер дагы кошулган жана пальма майы биригип трансмайларды жаратат. Эч кандай жакшы нерсеси жок. Ал эми чыныгы шоколад ачуу болот достор. Чыныгы кара шоколад жесеңиз бул абдан сонун болот. Ал жакта флавонол деген зат бар, бул антиоксидант болуп эсептелинет. Бул какаодо болот. Бул зат мээнин клеткаларын активдештирет. Ошондой эле чыныгы шоколадда магний көп өлчөмдө. Магний мээге керек жана ал эске тутумду дагы жакшыртат. Муну килограммдап дагы сатышат, өзү ачуу келет. Канча жеш керек десеңиз, көп жегендин кереги жок. Оор азыктарга кирет, күнүнө 30 грамм жетиштүү болот. Кичинекей эле көлөмүндө көптөгөн витамин, минералдар бар. Кийинки чечевица, кыргызчасы жасмык. Уккан болушуңар керек кыргызчасын, бирок эл оозунда көбүнчө чечевица деп айтылып келет. Буурчак сыяктуу келет өзү, бышырып жесеңер, бул өтө даамдуу азык. Өсүмдүк белогу өтө көп өлчөмдө бул азыкта, андан сырткары фолиевая кислота, темир жана Б группасындагы витаминдер бар. Бул заттар бардыгы биригип мээде болгон биохимиялык процесстерди жакшы жүргүзүп турат. Бул азыкты дагы изилдөөчүлөр изилдеп көрүшкөн, жыйынтыгында мээге таасири бул эске тутууну жакшыртып, ойлонууну тездетет экен. Буурчактуу азыктардын ичинен дал ушул жасмык же чечевица эң эле пайдалуу. Бышырып жесеңер даамдуу да, ким мурун жеп көрбөсө жеп көрүңүз. Ичинде белок, углевод дагы башка азыктарга салыштырмалуу көбүрөөк. Мына ушундай болду бүгүнкү чыгарылыш достор. Көбүнчө ата-энелерге кайрылып кетет элем. Жогоруда айтылган пайдалуу азыктарды балдарыңарга берип тургула, анткени мээ адам жаш кезинде жакшы калыптанат. Жаш кезинде мээ кандай калыптанса, ошол бойдон калат. Жана кругозорду кеңейткен жакшы китептерден сатып берип тургула. Ал дагы жаш баланын мээсине аябагандай чоң азык болот. Жана кыргыздарда көп байкалат, кичинекей бала ата-энесине суроо берсе, көп деле көңүл бурбайбыз. Жооп бербей коебуз же кайдагы бир калп нерсени айтып коебуз. Мындайлар дагы бар. Эгер уулуңуз суроо берип жатса, так, даана жана мисалдар менен суроосуна маани берип жооп бериңиз. Бул бала үчүн өтө маанилүү. Ал уккан нерсесин дароо аң сезимине киргизип алат. Анткени эмнени укпасын, эмнени көрбөсүн, жаш кезде мээ бардыгын терең сиңирет. Мына ушундай чыгарылыш болду туугандар. Видео жакса лайк менен колдоп коюңуздар. Өз ойлоруңуздарды комментарийге жазыңыздар жана кийинки видеодон жолукканча ден соолукта болуңуз.